Бүгін башқы прокурор Курманкул Зулушев, министрлер кабинетінен төрағасынан бірінші орынбасары Адылбек Қасымалиев, ішкі істер министрінен бірінші орынбасары Адылбек Бибосуновты Рысықкөл районының тұрғындары менен жолығушуда. Башқы прокуратурадан білдіргендей, жолығушу президент Садыр Жапаровтың тапшырмасына лайық, жарандардың көйгөйлері менен жерінде танышу жана чечу мақсатында өтуді. Жиында тұрғындары жеке көйгөйлерін айтышып, бийлік органдарына, прокуратура жана ішкі істер органдарына арыз қайрылуларын жолдошту. Алар негізінен жеке бұзылған укуктары түрдү әділет сиздиктер, социалдык көйгөйлөр, коррупциялык иштер, укук коргоо органдарынын ишмердүүлүгүнө байланыштуу маселелер тууралуу суроолорду беришти. Учурда жолугушуу Чолпон Ата шаарында өтүп жатат жана ага 300 ашуун жаран катышууда. Улуттук банк 2022 жылдан башынан бери коммерциялык банктарда 131 текшерүү жүргүзүп, анын натыйжасында мыйзамдарга ылайык чараларды көргөн. Мындан тышкары 120 алмашуу бюролоруна жана улуттук банктын тиешелүү лицензиясы жок чет өлкө валютасын алмаштыруучу жактарга 54 инспектордук текшерүү жүргүзүлгөн. Натыйжада 30 жазма буйрук жөнөтүлгөн, 34 ирет алмашуу бюролорунун лицензиялары токтотулган, бир алмаштыруу бюросунун лицензиясы кайтарылып алынган. Мындан тышкары 23 алмашуу бюросуна 55 000 сомдон жана 39 жеке жака 17500 сомдон айыппул салынган. Улуттук банктын тиешелүү лицензиясы жок алмашуу операцияларын жүргүзгөн жактардын алып сатарлык аракеттерине жол бербөө максатында укук коргоо органдары менен биргеликте тиешелүү иш-чаралар кошумча жүргүзүлүп турат. Ушул жылы дотация боюнча үрөн алган дыйкан фермерлердин саны 2204 адамды түздү. Бул тууралуу айыл чарба өсүмдүктөрүн экспертизалоо департаментинин директору Бакыт Мамбетов билдирди. Анын айтымында финансылык эмес мамлекеттик ишканаларга субсидиялар беренеси боюнча 41,3 миллион сум суммасында каржылоо ачылган. Быйыл жаздык себебиде департамент жана үрөн чарбалары тарабынан 45 келишим түзүлгөн. 43,115 миллион сомду түзгөн 2532,3 тонна үрөн дыйкандарга берилген. Натыйжада себилген үрөн 2172,1 тонна же 36,3 миллион сомго сатылды. Бишкек жылуулук электр борборуна Казакстандан ташылып жаткан көмүрдүн алгачкы бөлүгү алып келинди. Бул тууралуу электр станциялары ишканасынан кабарлады. Кара жыра кенинен көмүр жеткирүү 2022 жылдын ноябрь айынан 2023 жылдын май айына чейин жүргүзүлүүдө. Биринчи партия менен 64 вагон көмүр түшүрүлүп, дагы 65 вагон жолдо. 2021-2022 жылдагы кышкы мезгилде да Казакстандын кара жыра кенинен Бишкек жылуулук электр борборуна 643 000 тонна Д сортундагы көмүр алынган. Бишкек жылуулук электр борборунда бүгүн 18 ноябрга карата 172 000 тоннадан ашык көмүр бар. Күнүмдүк керектөө суткасына 7,2 000 тоннага жакын. Эми Москва шаарындагы мигранттар аракетке берекет аталышындагы депозиттик насыя алышат. Мындай билдирүүнү Айыл Банк ачык акционердик коому мигранттар менен болгон жыйында билдирди. Анда мекеме тарабынан мекендештерди колдоо демилгеси көтөрүлүп жатканы маалымдалып, ишке кирүү алдында турган долбоор тааныштырылды. Долбоор соода жана ортомчулук операциялары, өндүрүш, кайра иштетүү, кызмат көрсөтүү, туризм, мал сатуу жана сатып алуу, айыл чарба продукциясын даярдоо жана сатуу өңдөө коммерциялык ишмердүүлүктү каржылоого багытталган. Насыяны Кыргызстанда катталган жеке адамдар ала алышат. Анын минималдуу суммасы 10 000 сом. Айыл банк өздөрүнүн кадрларына аракетке берекет деген кредиттик депозиттик продуктусун сунушулат. Бул кредиттик депозиттик продуктунун башкы максаты кыймылсыз мүлк сатып алууга багытталган. Бул үчүн банктан аракетке берекет депозитин ачып, керектүү сумманы топтоого мүмкүн болот. Ушул жылдын 14 ноябрынан баштап өлкө аймагы боюнча 11 жаштан 14 жашка чейинки кыздар үчүн адамдын папиллома вирусуна каршы эмдөө башталган. Бирок эмдөө маалында Борбор калаадагы мектептердин биринде 13 жаштагы кыз өзүн начар сезген учур катталган. Буга анын психологиялык жактан эмдөөгө даяр болбогону себеп болгон. Саламаттык сактоо министрлигинен билдиргендей, учурда өспүрүм 3-чү балдар ооруканасында дарыгерлердин көзөмөлүндө жана кооптонууга негиз жок. Алгандан кийин эле ошол бир аз убакыттан кийин бизге маалымат келди. Биздин медицина кызматкерлеринин үй бүлөлүк биринчи тобунан ушул бир кыздын абалы жакшы эмес болуп атат, башы айланып атат, башы ооруп атат дешип, анан ал жерден өздөрүнүн баягы немелерин жасашыптыр жана андай жардамдарын көрсөтүшүп, жакшы эмес болуп кетпесин деп анан коркуп кетишип эле ушул больницага алып келишкен экен. Анан больницадан акыбалын көрүшүп, жакшы деп, анан бүгүн дагы ошол обследованияны өтүптүр аппараттардан. Кыздын акыбалы жакшы дешти, эч кандай эч нерсе жок экен. Өспүрүм кыздарды план боюнча эмдөө иш чарасы саламаттык сактоо жана билим берүү министрлигинин биргелишкен буйругунун негизинде ишке ашууда. Жатын моюнчасынын рагына каршы профилактика Кыргызстанда быйыл биринчи жолу жүргүзүлүүдө. Мындан улам бул эмдөөдөн баш тарткан ата-энелер кооптонгон өспүрүм
өспүрүм кыздарда болууда. Дарыгерлер өспүрүм кыздарды жатын моюнчасынын рагынан коргоп, алардын дени сак болушуна жана сергек жашоосуна шарт түзүлүп жатканын айтып, вакцина кооптуу эмес экенине кепилдик берет. Вакцинанын өзү аты Гардасил 4 валенттүү. Бул негизи адамдын папиллома вирусунун абдан көп типтери бар, 200-дөн ашуу. Алардын рак корусун чакыруучу типтери бар жана высокоонкоген менен низкоонкогенный деп айтылат да. Ошолордун 16 менен 18 типи бул рак орусун жатым моюнчасынын рагын чакырат. Ал эми 6 менен 11 болсо бул адамдагы кандиломаларды, бородавкаларды, папилломаларды чакырат. Ушул ооруларды алдын алуу максатында биз Кыргыз Республикасына ушул жылдан баштап вакцинаны, ноябрь айынан баштап вакцинаны киргизип жатабыз. Жатын моюнчасынын рагына каршы вакциналар 15 жыл мурун иштелип чыккан. Азыр бүткүл дүйнөдө, анын ичинде Борбордук Азияда, Кавказда жана Чыгыш Европада кеңири колдонулууда. Гардасил аталышындагы адам папиллома вирусуна каршы вакцина Кыргызстанга 3888 дозада алып келинген. Анын 80% гуманитардык жана 20% саламаттык сактоо министрлиги тарабынан сатылып алынган. Дарыгерлердин айтымында өлкөдө жыл сайын жатын моюнчасынын рагына кабылган 600-гө жакын учур каттылат жана анын 300-дөн ашууну оорудан каза болот. Мындан улам жарандарды, өзгөчө ата-энелерди ден соолукка олуттуу коркунуч туудурган илдеттерди алдын алууга жана аялдардын арасында жайылган рактын түрүн азайтууга чакырат. С момента заражения до развития рака. Мына аялдын жатын моюнчасындагы рак ушундай көрүнөт. Ал эми булардын баары рак дартына чейинки стадия. Бул жатындын нормалдык көрүнүшү. Негизи адам папиллома вирусун жугузгандан кийин ал рак оорусуна 15 жылдан 20 жылга чейин убакытта өөрчүйт. Эгер аялдын иммунитети жакшы болсо, анда адамдын папиллома вирусуна каршы күрөшө алат. Бул 12 айдан 24 айга чейинки убакытта болот. Бирок мындай учурлар аз кездешет. Көбүнчөсү иммунитет түшүп кеткенде жугуштуу оорулар менен жабыркаганда аял жатын моюнчасынын рагына кабылат. Бизге көп аялдар оору күчөп кеткен маалда кайрылышат. Эмдөө мектептердеги медициналык пункттарда акысыз жүргүзүлөт. Вакцина 6 айлык аралык менен 2 жолу берилет. Биринчи дозасы ноябрда, ал эми экинчи дозасы май айында сайылат. Бул вакцина ийиндин булчуңунда 0,5 миллиграмм дозада болот. Министрликтен билдиргендей, 11-14 жашка чейинки 300 миңге чукул өспүрүм кызды эмдөө пландалууда. Эмдөө тубаса оорусу бар, нерв системасы жабыркаган кыздарга берилбейт. Айтолкун Анапияева, Самат Төлөтакунов, 5-канал.